Адал, уруксат этилген белгилүү, арам, Алла тарабынан тыюу салынган иштер да белгилүү. Бул экөөнүн аралыгында толуп жаткан шектүү, арам, адалы белгисиз иштер бар. Муну ар ким эле биле бербейт. Ошондуктан мындай шектүү иштерден сактануучулар, алар динин жана абийирин таза сактоочулар. Ал эми андай арсар, күмөн иштерден өзүн сактай албагандар күмөндүү иштерге барып кабылат. Андайлар кудум эле корук жайдын айланасына кой жайган койчу сыяктуу. Койлор корукка тез эле жайылып кетүүсү мүмкүн. Акыйкатта ар бир падышанын коругу болот. О, уккула, Алла Тааланын коругу, анын арам кылгандары, тыюу салуулары. О, уккула, адам денесинде бир кесек эт бар. Эгер ал түзүк болсо, бүт дене түзүк болот. Эгер ал бузук болсо, бүт дене бузук болот. Ал жүрөк.